Ошол эле жер үйдү 2009, 2008 парламенттен 10-жылы көтөрүп атканда микрофондорун өчүрүп койчу да, СДПК партиясынын микрофондорун парламенттен өчүрүп. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Садыр Жапаровду кечээ биз сурандык эле, тилекке каршы, добушка койбой койду биздин төрага алып келүү боюнча. Экинчиден, рас, Садыр Жапаров келе албагандан кийин Садыр Жапаров кайрылуусун жөнөтүптүр, урматтуу төрага. Ошону уруксат берсеңиз, депутаттарга таратып берсек, анан мен ошол кайрылууну окуп койсом. Себеби азыр мына мындай айтканда, биз азыр чындыкты элге жеткирбесек, мен ачыгын эле айтып коеюн, Темир Сариев элдин душманы болуп калат, чыккынчы болуп калат. Аягында келип туруп, тарых кечирбей турган, эл ушул маселе менен көтөрө турган көтөрүлүшкө дейре алып барабыз. Биз айтып атабыз, мамлекетке 100% кайтаралы деп, а Темир Сариевдин жетектеген комиссиясы айтып атат: жок, сүйлөшүүгө баралы, анан 2009ду эле денонсация кылалы деп. Анда 2004кө келип калабыз. 2004-, ал эң жаман, начар соглашение ал дагы. Ошон үчүн баардык соглашенияларды жок кылып, мамлекетке эле ал деп атабыз. Ошон үчүн, урматтуу төрага, мага уруксат бериңиз, мен ошол кайрылууну окуп коеюн. Добушка. Садыр Нургожо, жок, добушка койбой эле коюңуз. Биздин Добушка. фракциянын фракциянын жетекчисинин 10 мүнөт убактысы бар, ошону бериңиз. Добуш коемунбу же койбоймунбу, мен чечем. Жок. Сиз эмес. Фракциянын жетекчисинин 10 мүнөтү бар, жок Мен дегенде өзүм ошону чечем бериңиз. азыр. Рахмат, рахмат, түшүндүм уже, отура бериңиз. Эй, добуш берет го баардыгы эле макул деп. Азыр бул жерде регламентте турат: лидер фракциянын 3 мүнөт эле убактысы бар. 10 мүнөткө чейин мына фракция добуш менен чечилет. Мына мен сизге азыр жиберейинчи, Жылдыз Айтыбаевна, макулбу? Өзүңүздүн убактыңыз бар. Азыр лидер фракциянын убактысын сизге кошуп беребиз, ошол үчүнчү микрофон. Асылбек Шарипович, эгерде сиздин мага какой-то неприязнь болсоңуз, боло берсин алчы, ал личный отношение. Отуруңуз, тиги бу деген сөздү айтпаңыз, мен сиздин окуучуңуз эмесмин. Отуруңуз деп айта элекмин сизге дагы. Айттыңыз алды могу, мен баягы чыкканда. Анан мындай да, лидер фракциянын, мен сизге кайрылып атам, Асылбек Шарипович, мен сизге кайрылып атам. Асылбек Шарипович, лидер фракциянын 10 минутасы бар. Лидер Өткөндө мародерствонун суроосу бар, каралып атканда дагы мына элге жарыяладыңыз: лидер фракциялардын 10 мүнөтү бар, пожалуйста, келгиле, кимиңер сүйлөйсүңөр деп. Бул дагы сиздин сөзүңүз, аны бүт эл укту. Анан мындай болбойт эми, абакта жаткан Жогорку Урматтуу депутаттар, Кеңештин. Ушундан көп эме кылбай, саясат кылбай, мына добуш коеюн. Добуш берип коюңуздарчы, уруксат берип коелук, макулбу? 10 мүнөткө чейин мына добуш берип коюңуздар. Кайра добуш коем, давай. Басып эле коюңуздарчы, берип коелук. Тартип ошондой, регламент. Мына мен өзүм суранып атам, берип койгула деп. Жылдыз Айтыбаевдин сунушун колго коем, кайрылууну окуп берейин деп. 10 мүнөт сурап атасызбы? 10 мүнөт сурап атат. Добуш коем, добуш бериңиздер. Макул 46, каршы 19, баардыгы 61, катталуу 100, өткөн жок. Алып келиңиз, мен таркатып берейин. Бешинчи микрофон. Асылбек Шарипович, лидердин 10 мүнөт убактысы бар, ошону Жылдыз Жолдошова берип коебузбу? Тиги кечээ биз Садыр Жапаровго сөз берген жокпуз, жок дегенде Садыр Жапаровдун кайрылуусун окуп койгонго мүмкүнчүлүк лидердин. Ал боюнча аны 10 мүнөттү палата чечет, регламент ошондой жазылган. Ошон үчүн мен добуш койгом. Жок, лидердин немеси бар да, убактысы бар. Азыр эмеси келгенде анан чечебиз, очередь. Жок, баштап бербейлиби, анан андан кийин талкууга кирели. Мен уктум сизди, Марат Абразакович, мен уктум сизди. Алтынчы микрофон. Асылбек Шарипович, мына азыр эле ошол обращенияны окуп берүү боюнча добушка койгондо мен макул деп добуш бергенмин, а могу жерде не голосовал деп келиптир. Ошонун 1 мүнөт астындагы эле добушту алсам, ал жерде меники туура чыгыптыр. Эмне, биздин Жогорку Кеңешке дагы хакерлер кирдиби? Эч кандай каршылык жок негизичи. Мына могу жерден мен баскан микрофон. Регламент боюнча гана ушундай чечилет экен. Ошого добуш, дагы бир жолу добуш коюп берем. Дагы бир жолу добушка коюңуз анда. Ладно. Болбосо меники туура эмес чыгып калыптыр. Биринчи микрофон. Макул 52, каршы 20, баардыгы 70, катталуу 105. Лидер фракциясынын убактысын сизге кошуп берем, ошо менен бүтүрөсүз, жетет. Бул жакка чыгып сүйлөгөнүңүзгө эмеңиз бар. Ар бир жарыш сөзгө чыккандын убакыт эмеси бар. Чыгыңыз анда, биринчи сөз сизге, 3 мүнөтүңүз бар, анан лидер фракциясынын 5 мүнөткө чейин убактысы бар, башка убактысы жок. Рахмат. Садыр Жапаровдун депутаттарга кайрылуусу. Урматтуу депутаттар, сиздер өкмөткө да жана чет элдик шылуундарга да ишенбегиле жана алданбагыла. Кыргызстандыктар, акыркы ирет алданганга акыбыз жок. Эгер ушул жолу алданып кала турган болсок, бизди келечек муун жана тарых кечирбейт. Кумтөрдү 100% мамлекетке алыш керек. Бул улутташтырууга жатпайт, себеби биз өз мамлекетибиздин менчигин өзүбүз алып жатпайбызбы? Ал жерде Канаданын бир тыйындык акысы да калган жок. Эгер Кумтөр канадалыктардын менчиги болгон болсо, анда биз аны алып, ал жерди баалап, акчасын төлөп берип жаткан болсок, анда улутташтыруу деп айтсак болот эле. Биз өзүбүздүн менчигибизди алып жатпайбызбы? Ошондуктан жөн гана баардык келишимдерди денонсациялап, мамлекетке алып коюш керек. Буга баардык мыйзамдуу жолдору бар. Эмне үчүн биз өзүбүздүн жерге, тоого, суубузга өзүбүз ээ боло албайбыз дейт. Урматтуу депутаттар, өкмөттүк комиссия баарыбызды алдап жатышат. Биз биринчи сүйлөшүүлөргө баралы деп жатабыз, андан майнап чыкпаса, анан сотко беребиз дешти. Сүйлөшүүлөр үчүн комиссия дагы түзүп коюшту. Эмне үчүн мындай кадамга кетип жатышат? Мен сиздерге мунун төрт себебин айтып берейин. Биринчиси, канадалыктар эч убакта сүйлөшүүлөргө келбейбиз деп айтышпайт. Келгиле, сүйлөшөлү деп 90 пайызын бизге берсе дагы, анда Кыргызстан каалагандай пайда таппайт. Себеби баардык киреше Торонтого, Центеррага барып түшөт дагы, ошол жерден алар каалагандай бөлүшөт. Экинчиси, Центеррада майда чүйдөсү менен алганда 30га жакын биздин тойбоз чиновниктерибиз подставной лицолор аркылуу акционерлер болуп олтурушат. Алар дагы түшкөн кирешеден жыл сайын дивиденд алышат. Мындан сырткары, бүгүнкү чиновниктер дагы жылына Кумтөрдөн өзүлөрүнө тиешелүү параларды алып олтурушат. Эгер Кумтөрдү 100% мамлекетке алып койсок, булар жеп жаткан акчалар кан буугандай токтойт, республикалык бюджетибиз автоматтык түрдө эки эсеге өсөт. Үчүнчүсү, өкмөттүк комиссия элдин көзүн боёмолоп жатат. Алардын берген отчеттору биздин Жогорку Кеңештин комиссиясынын берген отчеттон көчүрүп алынган, ошондо дагы толук эмес, 70 эле пайызын. Ишенбесеңер, салыштырып көргүлө. Жаратылышка келтирген зыяны үчүн салган айып пулу 152 миллион доллар. Кечээ өзүңөр уктуңар, Ледников Давыдов эле 5 миллиард долларга мына зыян тартыптыр. Бул сумма ошол жерде жок болуп кеткен беш мөңгүнүн бир мөңгүсүнүн жарымына да жетпеген акча болот. Адистерден турган комиссия түзүп, барып санап көргүлө. Менин баамда бул суммады, 152 доллар, канадалыктар менен сүйлөшүп алып эле жазып койгон сумма. Комиссия барып сурады: «Эй, достор, эми биягы болбой калды, эл билип калды, айткылачы, канча штраф төлөй аласыңар?» — деп. Алар айтышты: «100-150 миллион доллар төлөйлү», — деп. Өкмөттүк комиссия бул жерге келип, сценарий түзүштү дагы, спектакльди башташты. Эмне үчүн Барускоондо Нарын дарыясынан ууланган суу ичип олтурушкан жарандарыбыздын жабыркаган ден соолуктары үчүн төлөнүүчү компенсацияны эсептешкен жок? Биздин элибиз, орустар айткандай, медленная смерть менен өлүшү керекпи? Биз барып изилдегенде, бир эле мөңгүнүн штрафтык баасы, санкциялар жок дегенде 300 миллион доллардын тегереги болгон. Биз аягына чейин эсептебей, кийин тергөө тобу түзүлүп келсе, так суммасын адистер менен бирге эсептеп чыгышат дедик элек. Тилекке каршы, тергөө тобун түзмөк түгүл, өзүм мынтип СИЗОго отуруп калдым. Мына алтын мафиясынын күчү дейт. Төртүнчүсү, өкмөттүк комиссия айтып жатат: эгер сүйлөшүүлөргө келбесе, биз сотко беребиз дейт. Эмне, биз Канададан жаткан Кумтөрдү ала албай жатабызбы? Экологиянын талкалагандары үчүн, билесиңер, 3 миллиард долларга экологиябыз талкаланды, зыяны. Элибизди, жерибизди уулагандары үчүн кылмыш ишин козгоп, Кумтөрдү 100% мамлекетке алып коюш керек. Биз эч качан биринчилерден болуп сотко бербешибиз керек, себеби корото турган чыгымдар аябагандай көп сумма болот. Анын баары биздин бюджеттин эсебинен кетерин унутпашыбыз керек. Эгер бергиси келсе, канадалыктар ишкерлер беришсин. Керек болсо, сотко бергенден да коркушат, себеби өз кылмыштарын жакшы билгендиктен. Былтыр биз текшере баштаганда, Кумтөрдүн башчысы Вандер менен сатып алуулар боюнча вице президенти Стефанос мырзалар качып жөнөшкөн. Эмне үчүн өкмөттүк комиссия биз сотко беришибиз керек деп жатат? Мунун эки себеби бар. Биринчиси, мен силерге ачык айтып эле коеюн дейт. Сотко берип коюп, мына сотко бердик, сот болуп жатат деп, чубактын кунундай чубалган сот улана берип, сценарий боюнча элди алаксытып, кумтөр мамлекеттин пайдасына эмес, мен жогоруда айткан акционерлердин жана канадалыктардын кызыкчылыгына иштей берет. Ал эми 5-10 жылдан кийин калган алтын түгөнөт, сот да бүтөт, биз болсо өмүр бою уулуу заттар менен калабыз. Экинчиси, биз текшерүү убагында таап чыкканбыз, өкмөт кайсыл бир иш боюнча эл аралык сотто биздин кызыкчылыкты коргомой болду деп, англиялык бир фирма менен келишим түзүп, 2,5 миллион доллар, 105 миллион сом төлөп беришкен. Бул сумманын 10 пайызын ошол фирмага беришкен дагы, калган сумма биздин чиновниктердин чөнтөктөрүнө кирип кеткен. Ал фирма эч кандай кызмат көрсөткөн эмес, болгону печатын басып, келишимге кол коюп беришкендиги үчүн 10 пайызын алышкан. Фактылар, документтер бар, сакталып турат. Биз текшерип жаткан убакта былтыр июнь айларында Минфин дагы жогорудагыдай чет элдик бир фирма менен келишим түзүшкөн, алдын ала 17 000 доллар төлөп беришкенин билебиз, документтер бар. Бирок жалпы суммасы канчага келишим түздүңөр эле, канчасын төлөп бердиңер эле деп сураганда, бир документ бербей коюшту. Мына ушинтип азыркы бийликтегилер деле мурункулар сыяктуу элдин акчасын уурдап жеп жатышат. Анан кантип оңолобуз? Азыр өкмөттүк комиссия ушундай жолго түшпөйт деп ким кепил боло алат? Ал айтып атат мына Садыр Жапаров: ысык көлдүк жана нарындык туугандар дейт, Кумтөр бизди жыргатып, 1 пайызын берип жатат деп алданбагыла. 90 процентин берсе дагы, ал океандын бир тамчысындай эле кеп дейт. Мына бизде азыр эсептешип, комиссия көрсө, сотко беришсе, биз 1 миллиард долларга утулабыз деп жомок айтып отура бербегиле дейт. Анткени биякта Кумтөрдө 52 миллиард доллардын алтыны сактап калып жатпайбызбы дейт, эгер мамлекетке алып койсок дейт. Ал эле эмес, ушул акчадан бөлүп, экология катастрофаны алдын алып, сактансак болот дейт. Дагы ал коркунучу мындай болуп атат: ООНго биз мүчөбүз да, эл аралык конвенцияларга кол койгонбуз дейт. Ошол жерде айтып атат: эгер ушул уулуу заттар чыгып кете турган болсо, кошуна өлкөлөрдү тиги зыяндуу заттар басып кете турган болсо, ал жака өтө турган болсо, анда алар компенсация төлөгөнгө бизге дейт доо коюшат, а биз компенсация төлөй албайбыз анда дейт. Бул өтө чоң акча болот дейт. Ошондуктан Жогорку Кеңештин токтомун, долбоорун кабыл алып, четинен камаачусун камап, кустурчусун кустуруп, ишти башташ керек. Эң негизгиси, бүгүнкү убактылуу кызыктыктар үчүн эмес, келечек муундарыбызды кыямат кайымга чейин шоруна калбайлы дейт. Мына 30 чиновник деп атат, ошолордун аты ким? Темир Аргенбаевич, эмне үчүн биздин 30 акционерлерди элге ачык айтпайсыңар? Мына ошолор азыр силерди дагы туткунга түшүрүп алышты. Ошол 30 акционер, баягы Кумторго кирген биздин чиновниктер, ошолордун фамилиясын айтыңыз, элге жетсин. Себеби жөндөн жөн эле сиз азыр кээ бир өзүңүздүн коллегаларыңызга окшоп, убактылуу өкмөттүн дагы мүчөлөрүн, башкаларын уятка калтырбаңыз. Президентти дагы, Алмазбек Шаршеновичти уятка калтырбаңыз, бизди дагы, Жогорку Кеңешти. Себеби эмне үчүн биз акыркы болуп аткан ошондой чоң шансыбызды алдырып коюшубуз керек? Эмне үчүн биз мамлекетке албайбыз? Мына ушул кайрылуудан кийин, урматтуу депутаттар, силер колдоп берсеңер, анда биз дагы элдин чыккынчысы, элдин душманы болуп калабыз. Мен силерди айтар элем. Убактыңыз бүттү. 3 мүнөт өзүңүздүкү, анан 5 мүнөт лидер фракцияныкы.